Кыргыз Республикасынын эл артисти, үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси, белгилүү төкмө акын Ашыралы Айталиевди кимдер гана билбейт. Өзөктөш өзбек, коңшу казак элине таанымал болуп, жумурай кыргыз журтчулугунун байрагын бийик кармап, улуу сөздүн учугун улап, сөздүн чаңын арчып, элге жеткирип, кененине сөз, тереңине көз жетпеген улуу залкарлардын арасында бараандуу орду, нарк насили, кадыр баркы жана бийик таланты менен улуу. Асыл бир тукум мингени салкын төр жайда жүргөнүм, эриттим жылкы четинде. Кайдасың, кетчи, сүйгөнүм?